Центр микрорайон жолу, базар, Мөл Булак, больницага кеткен жол. 10-июнь, жакшы жаңылык шаарыбызга. Мынакей, фонетика лабораториясы. Мынакей, баннерлер болуп илинип атат. Фонетика лаборатория, кудай буюрса, Таш Көмүр шаарына ачылып атат. Келаткан жума ачылат. Мынакей, ПЦРге тапшырса болот. Россияга кеткендер, башка өлкөгө кеткендер, аны башка анализдерге дагы Жалал Абадка, Бишкек, Ош деп жүрбөстөн, өзүнүн Таш Көмүргө тапшырсак болот. Но баардык ремонт иштери бүттү, эми ичин тазалаш керек болгону. Мынакей, лицензия, сертификаттары, ресепшн. Бери открытый эле площадь болчу, үчкө бөлүнүп жасалды да ремонт иштери. Эки раковина, туалет, баардык иштери бүттү, кудай буюрса. Бул шаар үчүн жакшы жаңылык. Өзүнүн Таш Көмүр шаарында болуп калган аябай жакшы нерсе.